Документтер так болбой, кирди чыкты кылыш керек болуп жатса, мен Сүйүн акени сунуштайм. До конца айдашат. Кирди чыкты кылуучулардын регистрациясын базадан жана кара тизмеден бекер текшерип беришет. 24 саат бою чала берсеңиздер болот. Сүйүн эл кызматында. Бишкек Нарын Торугарт унаа жолунун 78-чакырымында жол транспорт кырсыгы катталып, беш адам каза тапты. Бул тууралуу «Турмуш» басмасы маалымдайт. Маалыматка ылайык, 30-июнда саат 15:00 чамасында Кубакы ашуусунда Honda Степвагон үлгүсүндөгү унаа менен Kia K5 үлгүсүндөгү жеңил унаа кагышкан. Жерине барган куткаруучулар жабыркаган адамдарды Кочкор райондук ооруканасына алып кетишкен. Кочкор райондук ооруканасынан алынган маалымат боюнча, Honda Степвагон үлгүсүндөгү унаада сегиз адам, Kia K5 үлгүсүндөгү жеңил унаада беш адам болгон. Алардын баары оор жаракаттары менен хирургия жана жандандыруу бөлүмүнө жаткырылган. Алгач эки адам кырсыктын кесепетинен каза болушкан. Ошол эле күнү кечинде жандандыруу бөлүмүндөгү дагы үч жаран көз жумган. Алдын ала маалыматтарга караганда, каза болгондор Кочкор районунун тургундары болушкан. Рахат Локум кафесинде келемиштер самсаларды айланып чуркап жүрүшөт. Видео социалдык тармактарга тарады. Маалым болгондой, ал жал кичи райондогу Рахат Лукум кафесинде болгон. Аталган мекеменин жетекчилиги видеого.